Бул Black Gem'дин жакшы жери, полностью сиздерге 100% өсүп берет. Түшүмдүүлүгү да абдан сонун. Өзү чоң чоң. Алам дегендер үчүн бизде азыркы учурда мына 10 000 көчөт бар. Ежевика тигем дегендер үчүн мына бизде көчөттөрүбүз мынакей даяр болуп калды. Көрдүңүздөрбү? Бүт көчөттөрүбүздүн тамырлары дагы, үстү дагы тим эле укмуш мынакей. Монтип көчөттөрүбүз даяр. Могу тамырлардын бүт буяка сыртка чыгып кеткен. Азыр акырын мынтип туруп ача турган болсок, тамырларын көрсөңүздөр, тим эле сонун мынакей. Даяр көчөт мына. Бул Black Gem'дин жакшы жери, бул ремонтантный сорт. Муну быйыл өсүп чыкса, августта кадимкидей уже сиздерге быйыл сигнально түшүм берет. А кийинки жылы эгер муну кесип койсоңуздар да болот күзүндө. Кеспей койсоңуздар, кайта кийинки жылы экинчи жылкы бутактан дагы абдан сонун түшүм берет. Түшүмдүүлүккө муну эң жакшы жери, баягы берки ежемалинадай болуп туруп, жылына күзүндө убара болуп, көмүп, кайта жазында ачпайсыздар. Мунун жакшы жери, үшүбөйт, кышында да турат. Өсүү, түшүм жагынан, чоңдугу жагынан, экспорт жагынан мына ушул алдыга эч кимди чыгарбайт. Себеп дегенде, бул көчөттөр сиздерге мынакей атайын дайындап отурбуз. Алам дегендер үчүн бизде азыркы учурда мына 10 000 көчөт бар. Келиңиздер, көчөттөр уже мынакей даяр болуп, сиздерди тиккенге дайын. Аласыздар, тигесиздер, бир да кыйшайбайт. Полностью сиздерге 100% өсүп берет. Жакшы карасаңыздар, булар жаздын жайында, августтарда уже кадимкидей түшүм берип, кийинки жылы уже сиздерди түшүм менен кубандырат. Эмне үчүн биз бул жерде тигебиз? Мынакей өзүбүз мына теплицада атайын ушуларды өстүрүп, ушул деңгээлге чейин алып келебиз. Тамырларын мына баарына, тамырларына кызыксаңыздар болот мынакей. Бүт тамырлары сыртына чыгып калган. Бизден алган кишилердин баардыгы, мисалы, эч кимиси нааразы боло элек. Себеп дегенде, жерге тиктиби, азыркы учурда уже бою момундай момундай болуп, мына видеого тартып жөнөтүшүп атат. «Жерге тигер менен, байке, сонун сразу кетти көчөттөрүбүз», — дейт. Келиңиздер, биздин адреске келип ушул көчөттү алам десеңиздер, биздин адрес Талас шаары, Ак Калпак остановкасынан эле Балыкты көздөй кайрылсаңыздар, теплицасы бар чоң үй көрүнөт. Мына ошол жерге келе бересиздер. Жок, үй жака бара албайбыз, биз жумуштан колубуз бошобойт эле, силердин магазиниңиздер барбы десеңиздер, Советскаяда Ширгели магазининин жанында чоң магазинибиз бар. Мына ошол жерге сиздерди жеткизип беребиз. Бул көчөт бир эле Талас областына эмес, баардык региондорго дагы жөнөтө алабыз. Биз бул Black Gemди кандай кылып багыш керек, кандай кылып отургузуш керек жана кийинки жылдары кандай кылыш керек, биз өзүбүз сиздерди сопровождение кылабыз.